Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 20 март 2026 жыл. Баарыңыздарды айт майрамыңыздар менен демекчимин, туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Рубль өсүүдө, туугандар. Доллар 87 сом 45 тыйын, көрүп турасыздар, евро 100 сом, рубль 1,03,2 тыйын. Өзгөрүү болсо, сөзсүз түрдө көргөзөбүз. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,03, сатуу 1,04. Көрүңүздөр. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,03, сатуу 1,04. Туугандар, жана эле 1,02 болчу, азыр мына 1,03 болуп калды. Көрүңүздөр. Бул Ихсан ЛТД, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,03, сатуу 1,04, лира 1,90. Силквей, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,03, сатуу 1,04. Бул обменкеде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,02 жарым тыйын. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Андыктан биз менен болуңуздар ар дайым.